Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Ушундай акыбалда 50 сом, 60 сомдон бизге жүгөрүнү сатат да, анан жейбиз. Мынакей, достор, ушундай шартта жасалат экен. Бияктын баары желе каптап кеткен, бүт баары чаң. Азыр срок годности, дата изготовления мынаны ачпай кантип билсе болот? Мен билем да, мен мага. Жок, сиз билесиз да, аны мен билбейм да. Кисточка жатат, кисточка, карап коюңуздар, строительный кисточка. Ислам ака, Али. Саламатсыздарбы, Исакыр берүүсү, менин атым Умар Даданов болот. Кандайсыңар? Мынакей, достор, в упакованном виде, эч кандай маркировка, эч нерсе жок. Качан мөөнөтү өткөн, качан мөөнөтү бүтөт? Же мен адашып атам? Жок экен, бул жакта эч нерсе жок. Ушуну жаңы жылдын алдында биздин балдарыбызга берет, анан жейбиз. Ажеке, сизби бул жакта? Саламатсыздарбы, Не сахар берүүсү, менин атым Умар Даданов. Тетигин көрсөтүп коеюн да. Азыр мөөнөтү каянда жазылып турат? Мөөнөтү жок. Кантип мөөнөтү жок? Подарканын да. Өзүбүз жасаганбыз да муну. Анан? Мөөнөтү жок. Сиз упаковать этип атпайсызбы, туурабы? Бүт эмеси менен ичинде бар да продукциянын, а продукция сыртына жазыш керек тараптан. Ооба, закон о защите потребителей сыртында жазылып туруш керек. Сиз өзүңүз мынтип упаковать эткенге акыңыз жок. А ичинде мен мисалы кантип билем кандай продукция Биз ачып жатканын, кичинекей балдар кандай жеп атканын? Ачып көрсөтүңүзчү мага. Сиздин атыңыз ким? Мерим. Мерим. Жерге түшүп кетти, аны кайра алып салып коесуз. Мерим, мөөнөтү кана, Мерим эже? Канчага чейин экен? 2022-жылы сентябрга чейин. Молдагы ноябрга чейин. Буларды ким алып келет же өзүңөр эле ушул жакта эле жасап коесуңарбы, э? Ооба, өзүбүз Ну, могул жактан собирать этип эле эме кылабыз. Мол чыккан. Чыккан күнү, а бүткөн күнү? Мол жерде. Биякта да чыккан күнүн жазып коюптур, э, 2-декабрда чыкты деп. 2-декабрда чыкканда мен күмөн санап атам, Эрим эже. Жок, могул жаңы кукуруза чыгарды деп алып келген да молдагы. Коробкасы барбы? Ушул эле пакетикте келген. Жок, ошо пакетиги барбы? Иә, мусорго ыргытпаш керек да. Кана маркировкасы, эжеке? Иә, Мерим эже, маркировкасы кана? Сиз упаковать этип атпайсызбы кайра эле, туурабы? Аннотация, маркировка деген болуш керек. Билесиз да, э? Иә. Таможенный союз регламента гласит о том, что я могу сейчас все это бросить в мусорку. Билесизби? Мерим эже. Мынакей, достор, биз кечээ жакында эле барып кеткен зефир кекстерге окшош экен. Сладости к чаю дейт бул фирма. Мунун мөөнөтү кандай? Аягында турат. Мөөнөтү жок. Жаңы жылдын алдында суларды үйүнө алып барып алып жешет. Бияктын баары үстү жабылган эмес. Ушул бойдон эле турат экен, ушул жерде эле элдер алып тамак иштейт экен. Буларды тартсаң, мисалы. Карачы. Мынакей, достор. Эми срогун койгонго аракет кылышыптыр, 22-айга чейин, ноябрга чейин дейт. Маркировка бар экен. Буларда жок эч нерсе. Буларды сатканга болбойт. Болбойт. Салам алейкум, аке. Не сахар берүүсү, менин атым Умар Даданов болуп. Келесизби? Иә. А, Мээрим эже карайбы? Мээрим эже, булар сиздики турбайбы? Жүр, эжекеси, барабыз. Иә, Мээрим эже. Булар сиздики турбайбы? Жаңы эле айткандай эле. Буларды качан чыккан, кантип жеш керек, кантип билем мен? Канча убакыт сакталыш керек экен? Иә. Карап коюңуз, бир аз убакыттан кийин кайра келем мен. Упаковка эме. Иә. Дата изготовлениясын или срок годности. А булардычы кантип билет? Кичинекей балдардын тамагы. Ал жанагындай эмеде келген да, машинкада келген да. Ошо машинкасы каякта? Машинка дейсизби? Подарка салып сатып атканбыз да. Болбойт сатканга, эжеке. Саламатсыздарбы? Салам алейкум. Биякта сизби? Жок, азыр бир жакта. Сизби? Биякта эч ким жок экен. Памперстерди айтып коеюн дегем да, достор. Мына. Памперстерди биздин балдарыбыз кийет. Жерде турат. Мындай жерде сакталганга болбойт. Ушул фирма жаман кызык болуп атат мага. Бишкек шаарында абдан көбөйүп кетти ушулар. Мына, достор, кайра эле эч нерсеси жок. Биякта ким? Саламатсыздарбы? Биякта ким? Сизби? Сизби, эжеке? Бул жакта иштейсизби? Саламатсызбы, эжеке? Не сахар берүүсү, менин атым Умар Даданов. Муну кантип билем, качан чыгарылган, качан бүтөт экен? Иә. Коробкасы каякта? Андай болбойт да, билесизби? Сатканга. Мындай сатканга болбойт. Бул жакта мамам менен папам эмес да. Каяктасыз? Каякта мамаңыз, папаңыз? Алар гости үйгө чыккан. Атыңыз ким? Айгерим. Айгеримдин мамасы, папасы. Ушуларды сатканга болбойт. Билип алыңыздар. Срок годности эч нерсе жок. Мынакей, достор, биз барып цехтерди карап аткан жерлер. Попробуй, вкус, настоящая выпечка дейт. Мария экен. Просто Мария. Просто Мария. Ана биякта мөөнөтү. Мөөнөтү каякта турат? Мында сатканга болбойт. Ушунчалык дагы эмнеге ушул производительдердин баары тең ушундай элди ойлобойсуңар? Жасап аткан жериңер жыйнап, ушундай магазиндерге таратып аткан малда мөөнөттөрүн коюп, маркировка полный коюп чыкпайсыңарбы, я? Жок эчтекеси. Мөөнөтү жок. Не сахар. Мен буга сөзүм жок, это незаконно уже, прекрасно. Жок. Берсеңиз, эжеке, мен Качан незаконно болуп калат, булар сертификатын бербей атат да. Бар дейт. Бул жаш балдарга даярдалат да. Ооба. Саламатсызбы, эжеке? Кандайсыз? Не сахар берүүсү, менин атым Али Эргешев болот. Мына подаркаларды ким жасайт? Өзүңөр, э? А бул товарлардын сертификаты барбы? А азыр срок годности, дата изготовления мынаны ачпай кантип билсе болот? Мен билем да, мен салгам. Жок, сиз билесиз да, аны мен билбейм да. Тартпаңыз мен уйган. Жок, тартпай атам, мени тартып атат. Тартпай эле коюңуз. Азыр мен кантип билем муну? Срок годности, дата изготовленияларды. Бирөөнүн ордуна эле карап отурамын. Туугандар, бул жерде баары бирөөнүн ордунда карап отурат экен, эч ким өзү соода кылбайт экен. Срок годностун таппай мөөнөтүн. Азыр эле мен колум менен сүртүп койсом өчүп калдым. Колум менен сүртүп койсом өчүп калды, достор. Саламатсызбы, эжеке? Кандайсыз? Не сахар берүүсү, менин атым Али Эргеш болот. Буну силер сатып атасыңарбы? Жок, азыр. Сиз карап турасызбы? Бул жакта деле карап турат экен. Достор, товарлар развакуум. Аны силер түшүнүп деле калдыңар уже, развакуум эмне, подвакуум эмне экенин түшүнүп эле калдыңар. Чыгарылган күнү жок, сактоо мөөнөтү вообще көргөзүлбөгөн. Без комментарий бул жак. А, бозобу, э? Саламатсызбы, эжеке? А, эжеке. Качты. Мен хозяин. Эмне? А, келиңиз, эжеке, келиңиз. Саламатсызбы? Кандайсыңар? Аны Ден соолук, сахар берүүчү. Жакшы. Кандайсыз? Билем. Буну ким чыгарат? Муну бирөө алып келет, частный. А, частный. Ооба. Эмне талап кылыныш керек? Бозо таруу менен. Жок, бул бозо үчүн эмне талап кылыныш керек? Бул кока кола же бозобу? Бозо просто. Кока кола деп жазылып. Каяктан билебиз? Эми куюлат да любой жакта. Кока кола го дейм, эжеке. Ичип көрбөйсүңөрбү? Иә. Ичип көрбөйсүңөр. Кока кола деп жазылып турат го. Бул чай экен. Кара, Али. Эжеке, мындай болбойт. Эжеке, сертификат болуш керек да. Ким чыгарган? Бозо каяктан чыгат, билесизби? Кандай шарт менен даярдайт? Шородон чыгат. А мына шоронукубу? Жок. А, каяктыкы? Частный, өзүбүз кайнатабыз. Өзүңүз ишенип атасызбы айтып аткан сөзүңүзгө? Ишенем. Эжеке өзү ишенип атат, мен ишенген жокмун. Ичип көрбөйсүңөрбү ишенбесең? Жок, рахмат, эжеке. Элди тартып, эл менен урушуп, тиги суусап келатасыңар. Сахар берүүсүн көрсөңүз, бозо кайсыл жерден чыгат, кандай шартта чыгат экен, эжеке. Билем. Саламатсызбы, апа, кандайсыз? Сахар берүүсү, менин атым Али Эргеш болот. Пожалуйста, пожалуйста, только меня не снимайте. Бул жака санэпидемнадзор келеби? Извини, ночью выходим, просто я этот, перед праздником днем вышли, только меня не снимайте, я прошу вас. Санэпидемнадзор келеби? Келет, келбеген. Качан текшерген силерди? Это все свежее, все свежее. Ну, Я когда только что они вышла. проверили вас? Они проверяют. Приходят. Когда? Мы же Последний вечером, раз, когда проверили они? Не надо тут снимать, не надо снимать, ребята, не надо снимать. Можно, эжеке? Не надо, не надо снимать. Болот бизге тартса. Не надо, не надо. Закон, статья 4 закона о СМИ нам разрешает вести съемку Ладно, здесь. да, в другое место снимайте, ребята. Пожалуйста, в другое место снимайте. Камераны каратсаң. Больше не надо снимать. Санэпидемнадзор десе жаман көрөсүңөр да, мына ушундай шарттарды түзүп берип атасыңар өзүңөр. Мындай бир аз болсо да элге кайгырыш керек да. Санэпидемнадзор, санэпидемнадзор десек жаман көрөсүңөр. Мына ушундай силер жаратып берген шарттар. А что, надо же жить, а что делать? Нормально надо жить, эжеке. А что делать? В смысле, а что делать, эже? А? В смысле, а что делать? Что вы здесь прячете? Меня не надо снимать, Эжеке, меня не надо что вы снимать. здесь прячете? Вас как зовут? Не надо меня Вас как снимать, зовут? не надо снимать всё. Кеттик. Ассаламу алейкум. Сахар берүүсү, менин атым Умар Даданов болот, кандайсыңар? Жакшысызбы? Ден соолугуңуз. Мынакей, достор, без комментариев. Комментарий жок. Бияк тартпа. Сампин. Жаңы жылыңар менен. Мынакей, достор. Бул жакты тартып кой. Кекс кандай акыбалда тартып атат. Биз келсек эле биякта сатуучулар качып кетип атышат, бүт баары. Дагы эле мына биякта да София жүрөт, мөөнөтү жок. Ачык. Эч кандай санитардык талаптарга жооп бербейт. Маркировка эч нерсе жок, мөөнөтү да жок. Аннотация эч нерсе жок. Бул жак тартпай. Ислам. Мынакей, достор, жаңы жыл алдында биз отуруп алып, семьяларыбыз менен, үй бүлөбүз менен отуруп алып жеп аткан торттор ушундай жерде турат. Ушул жерден сатат дагы. Элдер жейт, биздин балдарыбыз жейт, ата энелерибиз жейт. Жанагыдай эле сампиңге кайрылам. Жаңы жыл жакшы өтөт буюрса Кыргызстанда. Силердин жардамыңар менен. Саламатсыздарбы? Не сахар берүүсү, менин атым Умар Даданов. Кандайсыңар? Ай, эжеке, каяка? Сиз сатасызбы? А сиз эмне мындай эле карап турасыз да? Бул базарда баары эле мындай эле карап турушат, эжеке. Жок, жөн эле жанында сүйлөшкөн отурган эле болду. Мынакей, достор, жанагы эле кичинекей балдарга бере турган Аяз атанын баштыгындагы таттуулар. Биякта болсо жүгөрү жасалып атат. Жүгөрүнүн кандай акыбалда жасалышын тартсаң, биягынан келип, мынакей, достор, карап коюңуздар. Мына ушундай акыбалда 53 сом, 60 сомдон бизге жүгөрүнү сатат, анан жейбиз. Саламатсыңарбы, ай, кайка эжекелер? Мына эжекелерибиз качып кетти. Бул жакта торт сатышат экен, ценниктери тортко эле жабышып турат экен, эч кандай талапка жооп бербейт. Бул мына бүт торттордун баары эле ушундай экен, үстү жабык эмес, стеклянный менен терезенин ичинде, анысы жакшы. Кир, кир. Ислам. Саламатсыздарбы, здрасте. Здрасте. Проект «Не сахар», меня зовут Умар Даданов. Как у вас дела? А что на полу стоит продукция? Подойдете? Снимаете, да? Как? Почему снимаете? Закон Кыргызской Республики, статья 4 о СМИ не разрешает здесь вести видеосъемку. А почему ценник внутри стоит? Как вас Ну, зовут? потому что внутри не стоит. Вас как зовут? Сият. Сият? Да. Меня Умар Даданов. Вот так нельзя. Хорошо. В принципе, эту продукцию вообще продавать нельзя. Почему без даты изготовления стоит, без маркировки, без аннотации, а? Сегодня так. Как? Мынакей, достор, ушинтип бул жакты кезет экен. Кезип туруп, анан тортко эле сразу коет экен, ошол тортко жабыштырып эле коюшат экен да, анан ошол жактан чыгарат экен да. Можете показать, кто вам дал лицензию? Пожалуйста, меня хотя бы не снимайте. Можете сюда принести? Жүр, Ислам. Ох, блин. Мына, достор, датасы коюлбаган, срогу коюлбаган деп айтып атабыз. Ну, анын башаты каякта экенин табып келдик азыр. Көрсөңүздөр болот. А дагы элеби, э? Малярдык чыгармачылык. Баары эле Кытайдан келген. Элди ким ойлойт, э? Кисточка жатат, кисточка, карап коюңуздар. Строительный кисточка. Так, бул жерлердин баары кир, эч кандай талапка жооп бербеген жер. Мынакей, ушундай нерселерди кошот экен бизге. Биз жеп аткан тортторду бүт баарын экен. Биякта карап коюңуздар. Силерге. А, жумшак экен бул. Свежий экен. А мен катып калганы окшойт деп ойлогом. Мына жанагы ирис деп коет буну. Ирис ар кандай. Как? Закон о СМИ, статья 4 нам разрешает вести Ну, съемку покажите здесь. что-нибудь у вас. Как? Карточку покажите, красную. Журналистами. Снимайте Законе меня. так не показано, Как вы то, думаете, что мы требуется? должны Ну, вам меня не надо, предъявлять, должны. показывать Не снимайте удостоверение, меня. понимаете? А почему Я тогда девушка. в таком месте вы изготавливаете продукцию для нашего народа? По поводу Девушка. Да. Как вы думаете, так нормально? Ну как понять нормально? Это все весь цех, у всех так. У всех? Все хуже нас есть. Такие не лазите там, да? Почему Какао, да? Ну, по какому Мы не праву? лазим, мы Вы смотрим, не показали понимаете? мне. Мы здесь смотрим, для людей, людям показываем. Не имеете права, даже не показали Проект мне «Не как. сахар», меня зовут Умар Даданов. «Не сахар» смотрели? Нет. Нет? Как вас зовут еще раз? Еще раз, как Я вас же зовут? сказала, Сиян. Свят. У вас такое тяжелое имя. А у вас какая фирма? Книгу мяса, пожалуйста, оставьте, вы коробку зачем открывать? А у вас какая фирма? Смит мясо. Как? Смит мясо. Смит Дуньясы. Смит Дуньясы. Да. СМИ Дуньяса, да? А как вы думаете? Это нормально? Вот так держать шоколады? Вот это сегодняшняя заготовка. Это же неделями не А. стоит, годами не стоит же здесь. Если даже сегодняшняя заготовка, это нормально так стоит? Как вы думаете? Я вам ничего плохого не говорил. Вы просто сами подошли и мне говорите. Я вам отвечаю. Вы покажите хоть что-нибудь, что вы имеете право Я же запрещать. сказал вам. Я же не могу без шефа Закон вас Кыргызской пропускать. Республики разрешает, понимаете? Вот смотрите. А почему это здесь стоит? А? Свет. Это они, наверное, стоит. Это же не тот не А это что? Это краски, пищевые краски, они всегда такие. Это тоже? А где маркировка, аннотация, дата изготовления? На Почему строительная кисточка здесь стоит? Вы же людям готовите. А? Сият, можете ответить, пожалуйста? Почему все на китайском здесь? Потому что это все из А где берете? Мир кондитер. Где берете? Мир кондитер. Мир кондитер? Да. Они продают, да? Да. Почему у вас так грязно? Грязно же? Или помыли? Это еще не мытые. Сейчас помыть тоже. Только А здесь что? Это склад, да? А здесь размешиваете вы, да, получается? Нет, это не работает. А почему мед вот так стоит? А? Сиат, можете ответить? Мед, потому что По санитарным нормам это вообще не подходит так. Так нельзя изготавливать для людей, что-то готовить, понимаете? А вы-то людям готовите, для нас, для наших детей. Это где маркировка, дата изготовления, аннотации? Ну хоть что, это что, Кока-Кола по-вашему? Вы-то покупаете, надо смотреть тогда, Свет. На базаре это все берешь. Ну, на базаре тоже можно спросить, там они выдают там. А это что? Они не выдают там на базаре. А это что? Видите? Это Ну тогда нельзя на базаре брать. А? Разрыхлитель. Разрыхлитель. А это где берете? Тоже мир кондитера. А где срок? Срок Нам годности? надо посмотреть на пакетике должно быть. Так, на данной продукции отсутствует срок годности. Белый что? Да, он Отсутствует. делает специально, чтобы он таял. А где здесь у вас масло? Вы знаете, это где Это не масло. А где масло у вас? Мынакей, достор, ушундай шартта жазылат экен. Бияктын баары желе каптап кеткен, бүт баары чаң, кир, кайра эле СанПиН карабайсыңарбы ушулардын баарын. Мына, короче, мен бүгүн ойлогом, базарларды эле карап эле мындай складтарга кирбейбиз го депчи, цехтерге. Бирок кирүүгө аргасыз болуп калдык. Бияктын баарын жакшылап тартып кой. Мына могу жерде карап коюңуздар, достор, кандай чаңдын үстүндө тарелкалар турат жана дагы ушу менен жасашат экен тортту. Ушул жерде карап коюңуздар, эшигинин кирин эле байкасаңыздар болот. У нас хотел нравится. Бул жактан бул аралаштыра турган аппарат. Состояние си ушундай, акыбалы. Бул жакты тарт, тиги желелерди тарт, өйдө жактан кандай киркен. Бул жакты тартып кой. Есть проверка. Правильно? Мы ничего не придумаем. Я понимаю, я тоже ничего не придумаю. Если бы я Мы вот спрашиваем, как есть. По правилам. А почему здесь пыльно у вас? Внизу, я не знаю, почему там пыльно. Смотрите. Еще вы возражаете нам. Экотехинспекция приходила Да. когда-нибудь сюда? Да. Да? Что сказали на это? На автомат? На все смотрели. И что сказали? Если бы проверки не было, мы бы не работали. Не, что сказали они? Ну, молодцы, то, что они так проверяют, то, что Проверили? Конечно, санэпидемстанция проверяет, все проверяют. И что сказали? По технически. Технически тоже проверяют. И что сказали? Я не могу вам сейчас ответить, что они сказали. Это было полгода назад. Ой, Полгода назад, да? Полгода назад? Акт оставляли полгода назад? Вот так. Там акт, составляют акт и вам листочек Да. бумажки Не, если оставляют. там у нас Можете показать мне? Я вам могу показать все бумаги. Пойдем? Акт. Нет, когда они провели, ну, нашли нарушение здесь какое-то. Ну, конечно, найдут, как без нарушения. Вы видите сами открыто, что стоит. Конечно, нарушение найдет каждый. А полгода назад, да? Мы недавно начали, из-за карантина не работал. Почему на полу стоит? Вас еще раз как зовут? Сият. Сиат. У вас такое тяжелое имя. Сиат. Почему на полу стоит? Это еще не помытые. Не Ну, забрали. не помытые нельзя вот так на полу оставлять. Смотрите, достор. Кирин карап коюңуздар. Бул жакка келип койсоң, мисалы. Бул жакта карап коюңуздар, бул жакта перчатканын деле кереги жок, перчатка кийгире болот да муну кармагандачы. Бул жакта кармаганда, мынакей, достор, биз базарларды карап баратып эле ушул жерге, кандай айтсам, спонтанно эле кирип кеттик эми. Бирок бул жерде эмне деп айтса болот эми, кичине тазараак. Бизге ушундай эле болуп калды, айла жок деп ушинтип айтышка аргасыз болуп калдык. Биякта карап коюңуздар, бирок сан нормага эч кандай дал келбейт. Холодильникти тартып койсо болмок. Достор, бул жагында мына ушундай аппарат экен. Бул жактан салып тортторду чыгара турган аппарат. Мен жакшы деле түшүнбөйм, ошол именно аппарат боюнча жакшы түшүнбөйт экенмин. Булар дагы ушул жерден ушундай тоокторду жасашат экен, гриль жасайбы, эмне кылып жасайт, биякта тартып кой. Талаптарга жооп бербейт экен чакан ичин. Балдын кандай кирин, чаңын карап кой, жүрүңүздөр. Бул жака бахила кийбей эле, мындай эле кирсе болот экен. Полдун шартын карап койгула, полдун шарты кандай экен. Бул жагы мойка экен. Ушул жерден алар идиш аяктарын жууган жери. Анан ушул жерден эле тамак жасап атып эле бул жактан канализация өтөт экен. Сан нормага такыр жооп бербеген жер. Биякта тартып кой, биякта кайра эле көк басып кеткен жерлер бар экен. Мынакей, достор, холодильниктин ичи кандай акыбалда, сөз жок. Ылдый жагын карап кой, биякта дагы көк басып кетиптир. Бул тарабынан жакшыраак көрүнөт экен, көк басып кетиптир. Мынакей, достор, жанагы тоокту ушул жерден мариновать этет экен. Анан тигил ал жака алып чыгып, сыртка алып чыгып, гриль жасап сатышат экен. Ушул жерде мариновать этип, ушундай шартта жасалат экен. Өзүнүн турган чарасын эле кирин карачы, караңыздарчы, кандай жаман акыбалда. Мына ошол мариновка кыла тургандын шиштери ушундай эле жерде турат экен. Такыр талапка жооп бербейт, жуулган эмес. Мынакей, достор, торттор ушинтип эле ачык түрдө ушундай эле акыбалда сакталат экен. Бул жагын эле тартып кой, кандай кир жерде. Бул жакты тилекке каршы бекитип алышыптыр, ушул жердин ичинен тартат экен. Жүрсөң, Ислам, тигил жактан кирип караса болот. А, чоң кыз ар жагынан ачат. Булар бекинип алышты бизди көрүп элечи. Ачтыртам. Бул жакты ачпай атышат. Чоң кыз. Саламатсызбы? Ана ачпай койду.